Assalomu alaykum, hurmatli Tezkhabar kanalining ko'ruvchilari, hurmatli mekendashlar, qadrman qirg'izistonliklar jala o'zgondiktor, omonsizlarmi? Biz o'zgondagi Dordoyata bozorining yonida turamiz. Bul o'zgondagi mol bozorining yonida joylashgan. O'zingizlar yaxshi bilasizlar, Osh, Bishkek, Osh, Jallobod trassasining bo'yinda. Mana ushul Dordoyata bozorindan o'tgandan keyin o'ng tarafda Progress ayli joylashgan. Bugün sizler bu çıkarılışta Tezkhabar kanalından Progress ayılındağı canı kurulgan toluk bütölek iki kavatlı üye boyunca malumat alasızlar. Hazır üyesi biz menen çoğu gelece tat, buyursa sizler menen çoğu görürüz. Uşul yerden burulağız. Kaysi yerden burulağız. Ece salamatsız be. Mağa balanız Rusya'dan cazgan, çalgan. Özgündögü Progress айылындагы менин сатыла турган үйүмдү көрсөтүп кой деп, барсаң апам көрсөтөт деди. Мен сиз менен чогуу келе жатам. Ушул жерден бурулуп киребизби? Ооба. Дордоята базарынан өзгөндөн Бишкек тарапка келе жатканда, менимче 200 метр өткөндөн кийин экинчи повороттон оң жака бурулуп кире деген. Канча жүрөбүз? Оңго бурулабызбы, солго бурулабызбы? Оңго бурулабыз. Оңго бурулабыз. 2 минут жүрөт экенбиз, анда ошол жерден жолугушабыз. Биз сатыла турган үйдүн жанына да келип калдык. Мына ушул үй сатууга коюлуп жатат. Өтө чоң, бышыккыштан бышык салынган үй экен. Азыр үй ээси Россияда, бирок апасы көрсөтүп жатат. Эже, атыңыз ким? Атым Зора. Зора эже. Үйдүн узун туурасы канча? 13.4. 13.4. Жер канча сотук? Документте 7 сотук, аяк биягын кошкондо 10 сотук болуп калат. Документинде 7 сотук, аяк биягыны кошкондо ашыкча жерлерде. Мына караңыздар, мындай ашыкча жерлер бар экен. Мына ошолорду кошкондо 10 сотук болуп калат экен. Анда үйдүн ичин көрөлү эже. Мына теректер сиздерге карайбы, карабайбы? Жакыраак келиңиз эже. Сиздин үнүңүз угулбай жатат. Терек бизге карабайт. Терек сиздерге карабайт. Үйдүн аркасындагы огородду бир катар көрүп коелу, 7 сотук жер участкасынын аянты кайсы жерге чейин барат. Мынау үйдүн аркасындагы теректерден бер жагы сиздерге карайт, а? Ооба. Мынау кошунаңыздын аттары, малдары турат. Фундамент бурулган жерден бер жагы сиздерге карайт экен. Кошумча курулуш ушул жерге болот. Дыйканчылык кылса деле болот бул жерге. Туурабы? Таза суу маселеси кандай бул жерде? Таза суу маселеси, мына бул жерде кран бар. Кран келген? Ооба. Агын суу бар. Суулуу жер бул жер. Агын суу келет. Үйдүн документтери кандай анын? Бардыгы таза жасалган. Бардыгы жасалган. Үй качан башталып, качан бүттү? Өлбөйүн фундаменттен баштап жаптык. Фундаменттен баштап 2018 жылдын башынан баштап аягына чейин бүтүптүр да кыскасы, а? Ооба. Абдан жакшы. Крышасын караңыздар. Оцинкованный тыныкы менен жабылган жыгачтары көрүнүп турат. Өстүрмөлөрү пока жасабай элек. Биз эми үйдүн ички бөлмөлөрүн толук сиздерге көрсөтүп чыгалы. Мынал жерде өзүңүздөр көрүп турасыздар. Үстү плита экен, экинчи кабаты балкон, ал эми асты козирок. Бул кире бериш астанасы. Проект негизи өзгөчө проект окшойт. Мына ушул тепкиси менен кирсеңиздер, бул жер прихожка. Анан сол жака киргенде сиздер сразу эле холго киресиздер. Бисмилла рахман рахим. Эгерде ушул жерден бурулуп карай турган болсок, бул жер чоң хол. Узун туурасын айта турган болсок, туурасы 5 метр. 5'ке 7 экен, а? Астана тарабында шестигранный формада чыгыптыр. 3 терезе коюла турган тарабы бар экен. Плита заводской экен да? Ооба. Акчаны аябастан плита койдурупсуздар, э? Ооба. Биз анда кирдик. Эгерде биз ушул холго кирип, сол жактагы эшик менен кире турган болсок, бул жерде дагы чоң бөлмө бар экен. Узун туурасы канча? 5'ке 5. 5'ке 5 чоң бөлмө экен, э? Ооба. 3 терезеси бар экен. Фундамент толтуруптур. Только стяжка кыласыздар. Эгерде ушул бөлмөдөн оңго бурулуп кире турган болсок, бул жерде дагы бир бөлмө бар. 5'ке 5 бул дагы. 25 метр квадрат экен да, э? 5'ке 5. Аркасында 2 терезеси бар экен. Фундамент толтурулган 5'ке 5 чоң бөлмө. Ушул чоң бөлмөнүн
Төрүндө оң жакка кирген эшик бар экен. Бул жер душевой. Өтө узун кеңир экен. Кир жуучу жай, ажаткана, душ, баардыгын ушунун ичине уюштурсаңыздар болот. Ал эми сыртка мына труба кетүүчү канализациянын трубасына атайын орундукта коюлуптур. Форточкасы коюлуптур. Ошондо азыр ушул душевая бөлмөсүнө кирген бөлмө эмне бөлмө болуп эсептелет? Кухнябы же? Жок, бул эме. Жөн эле отуруучу бөлмөбү? Жок, отуруучу эмес. Демек спальный бөлмө экен да бул? Ооба, спальный бөлмө. Спальный бөлмөсү, чоң бөлмө экен. Биз эми кайра холго чыктык. Эгерде холго чыгып солго бурула турган болсок, бул жакта дагы бир чоң бөлмө бар экен. Мунун узундуурасы канча болуп кетти? Бул менимче чоң экен, а? Канча дедиңиз? 5×85. Аа. 5×80, бияга 5. А, 5×580. Туурабы? Эки терезеси бар экен. 6×580. А, 6га? А, 6×580. Өтө чоң бөлмө экен. Бул жер зал менимче, а? Конок бөлмөсү. А, зал. Конокторду, кудаларды, дос-жарларды бүт ушул жерде коноктосоңуздар болот. Биринчи кабаттагы бөлмөлөрдү толук көрүп чыктыңыздар. Эми мына ушул аянттан холдон киргенде. Экинчи кабатка тепкич айланып чыга турган орундук бар экен. Караңыздар. Мына усталар негизи каяктан келген усталар? Кирпичти деле оштон келип урду, э? Бышык кирпичти. Мына сейсмоповисттерин куюптур. Азыр экинчи кабатка көтөрүлөбүз. Анда эже сиз туруп туруңуз. Мен экинчи кабатка өзүм көтөрүлүп чыгайын. Биздин көрүүчүлөр менен экинчи кабатта жолугушабыз. Мен экинчи кабатка көтөрүлүп чыктым. Экинчи кабатка чыкканда деле биринчи кабаттагыдай эле формада түшүптүр проектиси. Караңыздар, бул жер экинчи кабаттын колу. Ал эми биринчи кабаттан сыртка чыгып кетсеңиздер, ал эми экинчи кабатта балконго чыгат экен. Балкондундагы чоңдугу чоң, кеңдиги кең экен. Бул жерден бүт ал жагы дордой, Дордой ата базары, мал базарды тең бүт карап турсаңыздар болот экен. Биз эми холдон чыкканда тепкич менен чыкканда оң жакка бурулган бөлмөнү көрсөтөбүз. Бул бөлмөнүн аянты өтө чоң экен. Ай эже. Узунтурасы канча? 8×6. 8×6. 8×6 биринчи кабаттагы мына ушул бөлмөнүн астындагыдан чоңураак, себеби мына ушул ортодо сейсмоповис куюлган. Ушул ригилден ылдый тарабы мына көрүп турасыздар. Биринчи кабаттагы баягы душевая санузел бөлмөсүнүн аянты дагы экинчи кабаттагы бөлмөнүн аянтына кошулуп калган. Ал эми мен жыгачтарын бүт көрсөтүп коеюн. Ортосуна, бул бөлмөнүн ортосуна швейлер коюлуптур, бүт сасына жыгачтар. Анан кээ бир гарбель, черный потолоктун гана жыгачтары терек жыгачтар экен. А так бүт сапаттуу жыгачтарды колдонулуптур. 8×6 келген өтө чоң бөлмө, конок бөлмөсү. Бөлмөлөрү чоң чоң бөлмөлөр экен. Эгерде бул үйдү сатып алсаңыздар, сиздер бир эле жашабастан бизнес катары дагы иштетсеңиздер болот. Себеби мына ушул айылга частный садик ачып койсоңуздар дагы жарашкыдай экен. Ал жагын эми өзүңүздөр каалагандай пландаштырасыздар. Бул бөлмө биринчи кабаттагыдай эле бөлмө, узун туурасы ошондой эле. Ал эми оң жактагы төрдө турган бөлмө дагы ошондой эле бөлмө. Биринчи кабаттагы сол жакта, тактап айтканда батыш тарапта жайгашкан эки бөлмөнүн экинчи кабаттагы эле ошондой эле размердеги көчүрмөсү. Биз бул үйдүн ички бөлмөлөрүн, ички проектисин толук түрдө көрүп чыктык. Эми сыртка чыктык. Үйдүн баасын жарыялайлы. Эже, канча дейсиз? Балаңыз Россияда экен. Канчага сатыңыздар деди? 55 дедим, кеми бар. 55 миң долларга кеңири скидкасы менен сүйлөшсө боло берет. Ооба. Абдан жакшы. 55 миң доллар. Менимче бул үйдүн чыгашасы деле түзүк эле кетти. Ооба. Түзүк эле кетти. Өтө чыгаштары карагай. Бүт жакшы, жакшы салыптыр. Усталар да жакшы иштептир, көрүнүп турат. Балким биздин көрүүчүлөрдүн анча-мынча арасында усталардын номерин да сурап калышы мүмкүн сизге чалып. 55 миң доллар кеми бар бул үйдүн баасы. Өзгөндөгү Прогресс айылында жайгашкан 10 сотко жакын жер участкасы бар үй экен.
Төмөндөгү телефон номерлерге чалып байланышыңыздар. 0773 38 78 91. WhatsApp номери дагы түнү күнү иштейт. Баасын өзүңүз чече бересиз, а? Абдан жакшы. Мен сизге ийгилик каалайм, жакшы сатып алыңыздар. Ушул жерде ким алган болсо, тойдор болсун, жакшылыктар болсун. Бала үйлөп, кыз чыгарсын. Урматтуу Тескабардын көрүүчүлөрү, сиздер бул чыгарылышта Тескабар каналынан Ош облусунун Өзгөн районундагы Прогресс айылындагы жаңы салынып, бирок толук бүткөрүлө элек үйдү көрдүңүздөр. Жаккан болсо класс басыңыздар, комментарий жазыңыздар, жакындарыңыздарга сунуштап коюңуздар. Эгерде Тескабарды издеп жаткан болсоңуздар, анда 0558 86 00 11 номерлерине чалсаңыздар болот. Көрүшкөнчө, аман туруңуздар.